Бул балдар Кадамжай районундагы мектептин алдыңкы окуган окуучу балдары. Алар үчүн атайын балаты майрамы уюштурулду. Бул жылы өзгөчө сахналаштырылган концерт тартууланып, окумуштуудай окуяларга бай Муздак жүрөк комедиялык мультфильмдин каармандарынын катышуусунда өттү. Алар менен кошо балдарга арналган белектери менен Аяз ата менен Аяз кыз да залга кирип келишти. Жасаган аракети биздин 2025 жылыбыз жалаң гана ийгиликтердин, жакшылыктардын, достуктун жылы осынан жашаан болуп турат. Жез кемпирдин катып алган белегин кайрып берген үчүн ага рахмат айталы. Эмесе жаңы жылыбыз бардыгыбызга жакшылыктын, жакшы маанайдын, достуктун, ийгиликтердин, жаратмандуулуктун, ден соолуктун жылы болсун. Балдар кызыгуу менен ырдап бийлеп олтурду. Ар бир аткарылган чыгарма залды шаңга бөлүп, кубанычка толгон күлкүлөр жаңырып турду. Кел жаңы жыл келе бер, тынчтык нурунун себеби бирге болсун биз менен, биздин ата энелер. Мен жаңы жылды өтө жакшы көрөм, үй менен өткөрүү мага өтө жагат. Бул майрамда мага персонаждар жакты. Бүгүн мен Каркан шаарынын образында келдим. Район акиминин балаты майрамына 110 бала катышты. Алардын ар бирине аким болуткан баяки уулу белектерин тапшырып, окууларына ийгиликтерди каалады. Ал өз сөзүндө быйылкы жылда билим берүү тармагына өзгөчө көңүл бурулуп, окуучулардын билим сапатын жогорулатуу боюнча бир канча иш-аракеттер жүрүп жаткандыгын белгиледи. Мен каалап кетмекчимин ушу биздин балдарыбызга. Жээнетен ар дайым сыймык болуңуздар, ар дайым патриот болуңуздар. Жакшы балдар айнатан урматтуу болуп, сый болуп, жакшы окуп, жакшы билим алып, ушу биздин келечегибиз сиздерсиздер, урматтуу биздин окуучуларыбыз. Айта кетсек, президенттин балаты майрамына Кадамжай районунан 10 бала, ал эми облустук өкүлчүлүк уюштурган майрамга 32 бала катышты. Балдардын чыгармачыл борборундагы таланттуу балдар бийлеп өнөрлөрүн тартууласа, ал эми мектеп балабакчалардан келген жеткинчектердин аткаруусундагы ырлар аткарылды. Ошондой эле Кадамжай шаарынын мэри Алтынбек Мурзажанов да балдарды майрам менен куттуктап, белектерди тапшырды. Силерге чын ден соолук, кирип 25 жыл дагы чоң ийгиликтерди жаратып, келечекте губернатордун, президенттин баласына катышууга жетишкен мыкты окуучулардан болушуна мен чын жүрөктөн тилектешмин. Совет айылындагы куткадан үй билетиндеги ошол үйдөн дагы балдар келип катышып отурушат. Жалпы келген балдар саны 110. Бул балдарга бүгүнкү күнү эртең менен келгенде кичине ысык кофе, ысык чай берип, азыр майрам өтүп атат. Майрамга даярдык көргөндөр ошо мектеп жакынкы Окуна гимназия мектеби, Айтматов, лицей, ошондой эле шаардагы балабакчалардын жамааттары концерттерди коюп уюштуруп катышып атат. Райондун кичинекей тургундары үчүн оюн сооктор жомоктоогудай атмосфераны жаратты. Кооз аткаруудагы номерлер балдарды таң калтырып, иш-чарага активдүү катышууга шыктандырып, майрамдык маанай тартуулашты.